2012 жылдың 1 январынан тарта үкметтің тоқтамына алайық чет өлкөдөн ташылып келинген медициналық каражаттардан 12% кошумча нарк салык алына баштаган. Үкмөттүн мындай чечиминен улам карапайым калк кана кыйналат дешет дары-дармектер менен алектенген ишкерлер. Алардын айтымында нарк салыгынын киргизилиши дары-дармектерге болгон баанын 20-50% чейин жогорулашын шарттайт. Бул дары-дармектерге салык салынышы туура эмес бул чечим да. Медициналык буюмдардын көбүнө НДС кирсе, анда баягы көмүскө экономика ошол жака өтүп кетишет аларчы. Алар өтүп кеткенден кийин биз кандай сапаттагы эмел товарды ушул медициналык буюмдарды, дары-дармектерди алабыз, ал жагынан да бул чоң суроо болот. Эң эле биздин калктын аярлуу катмарына керектүү болгон ошо буюмдарга НДС киргизилсе, аларга да аларга мындай эң эле тез таасирин берет да бул дагы. Кыргызстан дары-дармек менен өзүн өзү камсыздай албайт. Жергиликтүү өндүрүүчүлөрдүн үлүшү болгону 5%, калган 95% чет өлкөдөн алынып келинет. Алынып келген дарылардын 40% бул Россияда өндүрүлгөн дары-дармектер. Андан кийинкиде Германиядан өндүрүлгөн дарылар, Венгриядан, Чехиядан, кийинки убактарда Кытай мамлекетинен өндүрүлгөн дарылар көбөйдү. Өкмөт болсо дары-дармектердин кымбатташына жол берилбейт. Тескерисинче бааны түшүрүүгө аракеттер жасалып, дары-дармектердин баасын өзү билгендей калчагандар жөнгө салынат деп ишендирүүдө. Алтапта саламаттыкты сактоо министрлиги өкмөткө салыктан бошотуу үчүн 298 позициядан турган дарылардын тизмесин жөнөткөн. Экономика министрлиги болсо ал тизмени 180 позицияга түшүрүп салыктан бошоткон. Учурда дарыканаларда дары-дармектерге болгон баанын кескин жогорулашы байкала элек. Бирок жаңы алып келинген медициналык каражаттардын баасы жогорулашы мүмкүн. Ансыз деле азыркы учурда дарылардын баасы өтө кымбат болуп атат. Көбүнчө негизинен жаш илгерилеп калган пенсионерлер ооруга көп чалдыгышат. Ошондуктан алар азыркы баа менен дагы көп дарыларды ала албай атышат. Эми 12% НДС болсо, мисалы үчүн баасы 1000 сом болсо, ошо 12% болгондон кийин 120 сом кошулат да. Ошондо 1120 болуп калат. Ансыз деле көпчүлүк дарылар өтө кымбат. АНДС кошулгандан кийин бул аябай кымбат болуп калат да. Дарыканаларда пенсионерлер үчүн 5% жеңилдетүүлөр жокко чыгарылганы маалым болду. Ал менин билишимче жана скидкалар ошол дебатуларын алып коюлат дегендей болуп атат да. Эми эмне деп айтсак, азыр карап көрсөк баардыгы эле кымбаттап атат. Мисалы жана тиш дарылоо боюнча дагы 23 ноябрдан баштап баары төлөнүп жасалып калды да. Эми бир чети баягы түшүнөбүз, мамлекеттин баягы акчасы жок болуп атат. Бирок биз ушунча жыл иштеп, пенсияда жана соц фондко акча төлөп, ошонун баары тең ушундай жеңилдетүү болсо экен деген ойдо болчубуз. Ошолорду чындыгында эми баягы өзгөчө болуп пенсиядагыларга, жанагы багар көбүрү жокторго ооруп калган кезде чындыгында кыйын эле болуп атат. Казынаны толтуруу үчүн жасалып жаткан өкмөттүн бул чечими кандай натыйжа алып келери азырынча белгисиз. А бирок коомчулукта азыртадан эле нааразычылыктар байкалганы көрүнүп турат. Кантсе да өкмөттүн токтому жакшы жыйынтыктарды берет деген үмүттөбүз.